Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн 6-июнь 2021-жыл. Биз Ноокат борбордук мал базарына кирип келе жатып, адаттагыдай эле чөп базардын бааларын сиздер менен биргеликте билип өтөлү, туугандар. Беделердин баасы ээлеринин айтымына караганда 250 сомдун тегерегинде экен, туугандар. 230, 240 болуп атат. А, 200, 230, 240 сом болуп атыптыр, туугандар. Болуп атат. Жакшы, арзанчылык боло берсин. Мына адыр чөптөрү канча болуп атат? Адыр чөптөрү. Адырда пар чөп, ак чөп дегендер, ушулар канча болуп атат? Булар 200гө чейин болуп атат. 200гө чейин. Мына ушундай. Мына ушу беделерди да бир ооз сурап кетели. Саманды билбедиңиздерби баасын? Саман 100 сом болду. Сатылышы. 200дүн тегереги болуп атат экен, туугандар. Мына немечи? Беделер. 200 сом. Беде канча болуп атат, акелер? А, силерден эмеспи? О, бедени сурадыңызбы? Сурадым. Канча экен? Беде 70-80 деп ушундай дешип атат. 270. 270. 270, 280. Мына ушундай. Алат. Башкадан кайталаңчы? 270 айтылышы, о сатылышы 220, 230 алат. Ушундай. 200дөн да сатылышы. Биз тартууну баштасак, туугандар, мына ушул бука 80 канча болду? 85 миңге алып тур, туугандар. Мына ушинтип, туугандар, биз Ноокат борбордук мал базарына кирип келдик, туугандар. Адаттагыдай эле бодо малдардын бааларын биз бир сыйра билип өтөбүз. Сан уйларды жана ошондой эле кунажындарды, эркек ургач торпокторду сиздер биздин ушул чыгарылышта баарын чогуу 15 мүнөт же 20 мүнөт бою көрөсүздөр, туугандар. Сиздер бизге эгер жардамдашыңыздар келген болсо, класс басууну унутпаңыздар. Сиздердин класс басканыңыздар башкалар менен тең бөлүшөт. Каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, ой пикирди комментарий калтырып турсаңыздар, биз колдон келишинче сиздерге тартып көрсөтүп беребиз, туугандар. Биз анда баштадык. Туугандар, биз анда баштадык. Баа болуп аткан кунажындан. Мына ушул жерде ургачы, торпок ургач окшойт экен, а? Торпок. Баасын 100 миң деди. Канчага сурап атат? Жок. А, 101 миң. Өзүңүздөр канча дедиңиздер? Өзүңүздөр канча дедиңиздер? Мына ушу ургачы музоосу менен 101 миң болуп атыптыр. Канчанчы баласы экен? Төртүнчү баласы экен, туугандар. Ургачы торпогу менен. Мына ушулбу, а? Канча экен баасы? 7 литр сүтү бар экен, туугандар. Канчанчы баласы? Биринчи баласы, эки тиш. 12 торпогу. Ургач экен, а? Турпогу да жакшы экен. Канча экен баасы? Баасы 80 миң теңге. 80 миң сом кеми бар дейт. Мына канчага алдыңыздар? 73 миң алып тур, туугандар, мына. 73 миң алып тур. Торпогу да өзүнчө болоюн деп калыптыр, а? Өзү менен бирдей. Андан кийин мына ушул сануйду да тартып кетейин, туугандар. Канча литр сүтү бар экен бунун? 4 күндүкпү? Канча экен баасы? 100 миң сом экен баары. Андан кийин мына ушул дагы менимче Россиядан келген болсо керек. Россиядан келди да. А? Канчанчы баласы экен мынау? Эркек. Экинчи баласы. Эркек торпогу менен, туугандар. Бул кантип айтылат экен? Симменталбы же шөнөтпөйсүздөр? Канча экен баасы? 140 миң сом, туугандар. Эркек торпогу менен. Канча литр сүтү бар экен? 15 литр сүтү бар экен. Баа болдубу? Баа болду элек, туугандар. Мына ушундай. Мына ушул жерде өтө бир желиндүү бир ургачы торпогу менен саануу турат. Сүтү канча литр экен, ака? 12 литр сүтү бар экен. Баасы канча экен? 100 миң сом экен бар. Мынакей, туугандар. Желиндери өтө келишкен. Канчанчы баласы экен, ака, мынау? Тогузунчу баласы. Төртүнчү баласы. Мына ушундай 100 000 сом кеми бар. Баа болдубу? Баа болду эле экен. Жакшы, мындай көз жүгүртүп караңыздар, туугандар. Базарда дагы элдин саны дагы аз. Баа болуп аткан жерлер мындай айтканда анча көрүнбөй атат көзгөчү. Мына саң малды эркек турпогу менен канча калды экен, билип өтөлү азыр. Канча калдыңар, тууган, ушуну? 86. Өтө жакшы алыпсыңар, эй, эркек турпогу менен, тем более. Уй дагы жакшы уй, туугандар. 86га буга чейин мындай малдардын өзүн да бербей аткан, жалгыз өзүн. Арасында букаларды да кошуп кетели, туугандар. Мына ортодогу өгүз бука 88ге сатылды. Мына ушундай. Калгандарын билбейсиздерби? Ээлери жок болуш керек. Азыр бука базардагы бир сыйра сиздерге билип беребиз, туугандар. Канчага сурап атыптыр ушуну? 90дын тегереги дейт азыр. Ээсинен точный маалыматты алып билебиз. Канчага сурадың, тууган, ушу буканы? 83гөбү? Жогоруда айтылып өткөн 83 миңге алган саан үйдү көрдүңүздөр, эркек музоосу менен, эркек торпогу менен. Ошол дагы мына ушунчалык болгон да, туугандар. Мына ушу саан үй канча экен, акам? Канча экен баасы? 120 000 кеми бар. Канчага баа болду? Баа болду элекпи? Баа болду эле экен, туугандар. Так. Бул канчанчы баласы экен? Экинчиби, биринчиби? Экинчи баласыбы же биринчиби? Экинчи баласы. Экинчи баласы. Канча дедиңиздер? 85 000 сом кеми бар. Канчага сурадың? 66 миңге баасы келиптир, бербей атыптыр, туугандар. Мына ушундай. Кайсы баа болуп атат? Так. Арасына бир жашардын тегерегинде букалар тартып кошуп кетели дагы. Мына баа болуп атат менимче. Канчага сурадыңыз, ака? 71 000. 71 миңге сурап тур, туугандар. Бул канча жашар? Торпок 1,5. 2 жашар дейт, туугандар. 1,5 жашар же 2 жашардын тегереги экен. Кеткен таргылды, туугандар, 65ке алыптыр. Бир аз жетишпей калдык. Баа болду абы? Баа. Канчага келди? Баа болдубу? Андан кийин баа болуп аткан букалардын бири мына болду экен, туугандар. 82 миңге баа болуп атат дейт. Түсү дагы чочкого окшоп бир башкача экен, туугандар. 82 миңде. Мен, туугандар, ээсинен бир ооз сурап өттүм азыр. Мына ушундай кылып 3 ай бакса ушундай тукум болуп калат экен, туугандар. Аркаларын караңыздар. Канча экен булардын баасы? 3 айда деди ээси. 100 дон турар, 100 сомдон 100 миң deyapmiz. Кайсы канал? Экөөнүн 100 миңденби? 100 миңден деди. Кайсы канал? Универсал базары. 80ге бермедик. Кайсыны? 81ге. 81 миңге келди дейт мынау. Базар бирок арзан болду атат, сиз бирок кымбат айттыңыз. Бул 2 кило үстүгө өсүп кетти, агайым. 450 сом болуп. Sonra Ошонун эле жанында, туугандар, мына ушу дагы эки кунаажынды караңыздар. Бул дагы баа болуп атат. Мына кайсынысы баа болуп атат экен, азыр билебиз. Канчага сурады? Экөөнү канчага сурадыңыз, аба? 125 000. 125 миңге сураптыр экөөнү, туугандар. Сиз канча дедиңиз, аба? 150 миң деп атыптыр. Жакшы. Туугандар, 125 миңге баа болуп атат. 62 500дөн мына ушу кунажындар баа болуп атат, туугандар. Баасын 150 миң дептир. Үчөө 210 миңби, 214 миң. Үчөө, а? Үчөө. Үчөө боолоп тур, туугандар. 200 канча? 14 000 болду. 214 000. 1000 сом талашып турушат. Барсам болду. Мен кара, Рустам акам. Канчага кетти? 213 000. 213 000гө кетти, туугандар, мына ушу үч баш кунажын. Караке, сиздикисине улакстанчы, ушул кунажындар канча ай бактыңыз? 7 ай турду кунажындар. 7 ай турдубу? 7 айда ушундай болду. Үчөө. Үчөө, а? Үчөө. 7 ай бактыңыз. 7 ай бактым. Көбүнчө кандай жемдерди бердиңиз эми мындай багыш үчүн? Маке шагы менен кепек, арпа жеди. Жүгөрү менен кебек жана ошондой эле арпа жемди жептир, туугандар. 7 айда, жогоруда бирөө 3 айда бактым дейт. Мына ушундай бакканга жараша, мээнетке жараша пайдасын көрө бересиздер. Эми, туугандар, бир аз чаканыраак кунажындарды билели. Ошентип, жогоруда айткандай, 7 ай же болбосо 3 ай багылуучу кунажындарды, кандай кунажындарды алып кирип бакса болот, ошол тууралуу, ошолордун бааларын билип өтөлү, туугандар. Так, тууган, кунажындардын баасы канча экен? 50 000ден. 50 000ден экен, туугандар. Мына ушуларды дагы алып, 3 ай же болбосо 7 ай баксаңыздар, жогоруда сатылган кунажындар катарында сатылат сиздерде дагы. Ака, канчадан сурады бааларын? 45тен сурады. 45тен сурады. Бербедиңизби? Жакшы. Андан кийин мына кунажын баа болуп атат. Бул канча экен баасы, акелерим? Ассаламу алейкум. 60 000 сом. Канчага сурап атасыз? 47 000. 47 000ге сурап атыптыр, туугандар, мына ушуну. Ассаламу алейкум, базарыңызга берсин. Канчага сурап атасыз, акем? Кунажын. 35. Канча дедиңиз сиз? Мен 45 дедим. Канчага сурады бул акем? 39 сурады. 39 сурады. Жакшы. 35ке бул кунажынды карматпайт эке. 50-35 сураптыр да. Сизден алдымбы? 39 сурадыңыз. Ошондой дедиң. Жакшы. Андан кийин мына ушулардын баасын билип өтөйлү, туугандар. Ассаламу алейкум. Жакшы. Канча экен кунаждардын баасы? 40 000 сомдон. Жакшы. 40 000 сомдон. Мына сиздикичи? Ассаламу алейкум. Жакшысызбы? Канча экен баасы? Кунаждын баасы 40 000 сом. Жакшы. Эми биз, туугандар, сиздерге эркек торпокторду, жашыраактарын, андан кийин ургач торпокторду, сүт эмгилерди, эркек ургач аралаштырып тартып берейин, туугандар. Мына ушул баа болуп атат, азыр билеличи. Жок, койдурба, койдурба. Койдурба, урар. Койдурба. Болду, мана шуларды. Болдубу? Ятандан ямандан деди. Канчага сурады? 80 000. Экөөнбү? Экөөн, а? Экөөн 80 000ге сураптыр эркек Айтып торпокторду. алып атат деген. 40 000 доллар. Бербей атат деген. Бериң 80. Бердим мана. Болдубу? Канча экен сиздердики? Мына. 45 000ден кеми бар. Жакшы. Так. Жакшы экен. Мына канча экен баасы? 52 000 сом. Баа болдубу? Канчага келди? 44кө. Жакшы. Кайсы сатылды? Мына ала сатылган окшойт, а? Ала сатылдыбы? 36 000. 36 000ге. 36 000ге келди. 36 000ге кетиптир мына ушул эркек торпок, туугандар. Базар бир кыйла таштаптыр, туура. Бир 5000, 10 000 таштаптыр. 10 000, 10 000. Жакшы. Келе бергиле. Мына ушул жерде эркек торпок турат, туугандар. Баасын 30 000 дептир. Жакшысыздарбы, эжелер? Алдыңыздарбы? Сиз сатасызбы? Канча экен баасы? 20 000 сом экен бар. Эркек, ургачыбы? Ургач окшойт, а? Ургач экен. Жакшы. Бу мынау канча экен? Сеники канча экен? Ай, ушундайсыңар да. Сүт торпоктор азыраак кирген окшойт менимче. Сиздики канча экен баасы? 30 000, мына 20 000. Мына 20 000 сом экен берки агы. Берки наркылары? 30 000. 30 000 сомдон экен. Жакшы, бир эркек, эки ургач. Мына ушул жерде дагы бир сүт эмги торпок турат. Мына канча экен баасы? 25. 25 000 сом. Ургачыбы? Эркек экен, а? Эркек торпок экен, туугандар. Так. Караке, ассаламу алейкум. Канча экен булардын баасы? 27 000 сомдон экен мына ургачылар, туугандар. Жакшы. 16 мүнөт бою мен сиздерге, туугандар, Ноокат борбордук мал базарына кирген бодо малдардын бааларын билип өттүк. Биз кийинки чыгарылышка мына ушул жылкы базарга өтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Биз ушул чыгарылышты жыйынтыктадык.